Ассаламу алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге Кара Суудан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кара Суу районунун Маданият айылынан салам айтабыз. Маданиятта Максумдун аттарын тартканы келдик. Кандай аттар чыгат, чогуу күбө болобуз, туугандар, бизден алыстабаңыздар. Максум маалыматты берет. Максум, ассаламу алейкум. Алейкум, келиң, ака. Саламат, ден соолук жакшыбы? Орозолор менен, Максум. Кабыл болсун баары. Бирге болсун. Рахмат, ака. Максум, иштер кандай анан, жакшыбы? Кудайга шүгүр. Бул чыгарылышта мына ушул жоон жолпу келген ат чыгат экен да. Карабайыр. Карабайыр. Грейдер. Кыргыз жылкысы, грейдер. Өткөндө чыгарган грейдер ошолбу? Ошол да. Ошол, а? Ооба. Муну чыгарып кеттик эле го, Максум. Бирөөдө саткан элем, ака. Эми келбеди. Келбедиби? Байлап коюп. Заклад дагы бергенби? Ооба. Мынакей, карабайыр издегендерге Максумдан чыгып атат. Муну менен эмне чыгат ошондо, Максум? Кылган. Күн ысып калыптыр, ат туруп калыптыр, а, мындай тердегенине караганда. Алган бала тургузуп, кыймылдатып ошо барат, туруп келип жата берди, минилбеди ям. Такалабадым аны, такалабай эмне койду. Такалары да жок экен азыр, а? Жок, такалаба, өзүм такалап алам деп. Жашы канча эле мунун? Бул 5 жашар. 5 жашар. Эки асыл. Болду. Улагы, үйүрү гарантия. Улагы, үйүрүнө жооп бересиң. Улагы, үйүрү. Бою канча чыгат бул? Тез эле мындай көбөк болуп кетти го чыккы чейин эле. Темирден сыртта турат, эке. Ден соолугуна жооп бересиң, улак, үйүрү. Бар жогуна, кудай кааласа, пут колу бар жогу таптаза. Бою канча чыгат эле? Бою 1,65. 65. Наракка бир бастырып, кичине кагып койсоң, көрөлү. Мынакей, грейдер деген ат экен, туугандар. Муну чыгарып кеттик эле, бирөөлөр закладын алып деп Максум айтты. О, мынакей, атты көрүп турасыздар. Ат туруп калса да жеңил экен баары, а, жылоо менен. Азыр така дагы жок экен вообще, а? Жок. Болду. Бач. Муну менен дагы эмне чыгат дедиң эле? Бир кылган. 65 өлчөп ала берет, а? Гарантия, кудай кааласа. Наракка бурсаң, үстүлөрүн дагы, үстүлөрү кандай өзү? Үстү чоң аттыгындай, эке. Толобу? Ооба. Бу чоң жыйындарга салып, улагын текшердим дегенсиң, а, Максум? Ооба. Кааласа, эми улакты болуп калган жерге апарып көрсөм болот. Кудай кааласа, уят кылбайт, иншалла. Уят кылбайт, мына көкүрөктөр тээп тиштебейт, а? Жок. Жеп ичкени турат. Териде көрүнүп турат, ака. Териде. Ысыкта эми көп кыйнап эле кой, мындай ак көбөктөр чыгып кетти. Жаланын любой жерине тилип бара берет, ака, тизгин менен. Тизгин менен барат. Тизгин менен бара берет. Тез ана. Мына атты көрүп турасыздар, туугандар. Алган адам чабып көрүп, текшерип алса болот деген, а? Улакка, үйүргө дедиң. Аттын бардык эмесине жооп берет экенсиң да: улак, үйүр, такага жооп өзү. Эмнеге такалатпай жүрөсүң, Максум, токтот. Алган ана так. Семирип ойноп калды. Төрт казыгы таза, эч иши кемелери Таза. жок. Алган адам айттым, ака, закладты берип болду, ушул турушта тура берсин, кыймылдатпадым. Ошо барат турат, ака. Эми чыгардың кайра. Чыгардым. Так. Баасы канча аттын? Баасын өткөндө айтып чыгаргам, эми жаккан адамдарга, мындай реально ала турган адамдар болсо, сүйлөшөбүз, ака. Реальный алуучулар болсо, сүйлөшүү жолдору бар, а? Чиз эткен болсо, минип келип, өлчөп, көрүп ала берет экен. Жакшы кылып, зор кылып берем. Жакшы кылып түшүп, Ооба. сүйлөшүүлөр болот, а? Сүйлөшүүлөр зор. Биринчи номерди ушул болду. Бизден алыстабаңыздар, атты көрдүңүздөр, лайк басып бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Баасы келишим баада деп айтылды. Бизден алыстабаңыздар. Экинчи номерде мына ак боз атты Максум жетелеп чыкты. Кандай ат болду, мына чогуу күбө болобуз, туугандар. Мына экинчи номер ак боз ат болмокчу. Ак боз атты өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар. Сыны келишкен, бою бийик. Экинчи номердеги ат ушул болмокчу. Эми, Максум, маалыматын берчи бул экинчи номердин. Эки асый, үч асый болду уже. Бул үч асыйбы? Үч асый. Жалданган. Кабак каш жайында экен. Бул көрүнүшү кунангандан кийин жал эмесине караганда. Ама жарым алинде болуп, жаман болуп, жарым жалчы болгондон тегиздеп кыркып элем. Тегиздеп койдуң. Турушу сүрөт экен, э, бул? Evet, орловский экен. Орловку? Орлов. Да, Орловдун, таза Орловку кандай эми? Ооба, документтери болду. Документтери менен. Бою канча чыгат эми мунун, Орловдун? Бою 165тен бийигирээк, 65ине гарантия. 65ине жооп деген. Төрт казыгы тазабы? Мына, Орлов издегендерге экинчи номердеги атты көрүп турасыздар. Максым сүдүрөйм дейт го сени бул. Өтө тез ака. Эки жолу кийин үйрөтүп койдум, 18. Бул баас така кагылыптыр, а? Така кагылды. Токтоптур эми. Биринчи жолу такаланды. Така биринчи такабы? Россияда үйүрдө жүргөн экен ака. Үйүрдө жүргөнбү? Бул жолун таба элекпи ошондо? Ооба. Бирок минсеңиз жүрө берет экен, секин бир кол кылып үйрөтүш керек. Тарбия бериш керек деген. Пут колу таза, ден соолугу жебич. Россиянын кайсы жеринен келген эми бул? Эми мен эми каягынан келгенин билбейм, ушул. Россиядан келди деп келген. Ооба. Ден соолугуна, жеп ичишине жооп бересиң. Берем, кудай кааласа. Бул азыр үстүнө чыгып үйрөтүлгөнбү? Мынакей. Булга жоош эле, жеп ичиши, ылгап нетип, адам тээп тиштеген өнөрү жокпу? Жаш бала эми кара берет. Ошондо бул да үйүрү бар. Үйүргө койсо болот. Кете берет. Үйүргө койсо болот. Жаш балага да жүрө берет экен, э? Мынакей. Көрүп турасыздар, туугандар. Шатаягынан жакшы жүрөт. Жоош окшойт, а? Жоош. Кличкасы кандай мунун эми? Пакистан деп койгон элек го. Э, бул дагы чыккан, а? Ооба. Бул канча болду чыкканына? Ошондо чыккан. Муну келишип жакшы болуп калган элек. Түшүп. Ичине иштери чыгып калып, эмесине болуп, шараитин айтып бергенине болду деп калтырып коет экен. Дагестан деп койгом дедиң, э? Дагестанбы мунун кайманаты ошондо? Эми Дагестандын ден соолугуна ояк буягына жооп берем дедиң, э? Колго жооштугуна, жеп ичишине, боюну 65 өлчөп алсын болот дедиң. Ооба. Орлов, мунун документи сенин чөнтөгүңдө, үйдөбү? Ооба, мен неме кылып алып берем ака. Сыныны көрүп турасыздар. Мындай тегеретип койчу, мындай тегеретип тартып коелу арка алдыны, көкүрөк жамбаштарını, мына үстүлөрүн көрүңүздөр. Көкүрөгүнө. 2 жыл үйүрдө жүр дедің, э, Максым? Россияда жүргөн экен. Мурдабы? Буякта Ооба, жүргөн. Россиядан келип, бияка келе электе. Өзү келгенине 3 айдан өтүп калды да келген. Быйыл эле келген бул. Ооба, быйыл эле келген. Өтө арык келип, кыйналып келишкен. Кыйналып келди. Эми Дагестандын баасы канча? Баасын угайлычы. Экинчи номердеги. Баасын 4000 кеми бар. 4000 доллар кеми бар. Сүйлөшүүлөр болот, а? Болот. Номерлерди айтып өтсөң. Максым, номерлериңи айтып өтсөң эми. 555 менен. +996 555 менен. 09. 09. 29 11. 29 11. WhatsApp, Telegram нелер бар эми? Бар, бар. Бардыгы бар. Бар. Мына, туугандар, биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.